Акча көп болсо эмне болот? Oynaştı bilmem. Mesela Зайдет yok, onların şu işe gelip çalıştı. Мына электронный казино, Ringo Trade. Мына кадимкидей эле ушундай эле адамдар ойноп атышат. Күндөн күнгө бул эркиндеп гүлдөп күч алып атат. 26 апрелде Жогорку Кеңештин депутаттары финансылык чалгын кызматынын өкүлү Бишкектеги кофе точка жайларын текшерүүгө барышты. Анткени 12 апрелде Азаттык радиосу иликтөө жарыялап, кофе кана катары каттоодон өткөн кофе точка жайларында кумар оюндары ойнуло турганын далилдеген эле. Бул жерде жашыруун мыйзамсыз оюн зоок оюндар ойнолуп жаткан экен. Ошол боюнча арыз жазгандар да болду, үйлөрүн уткузуп, акча каражаттарын уткуруп аткан адамдар да ушул жерде бар. Кофе и точка мекемелеринде ушинтип мыйзам бузуулардын фактыларын аныктоо үчүн азыркы учурда биз комиссия менен ушул жерге келип отурабыз. Бул комиссиянын жыйынтыгы боюнча биз материалдар укук коргоо органдарына көрсөтөбүз. Кофе точканын Бишкек шаарында 9, Ошто болсо 2 филиалы бар. Буга чейин иликтөөнүн каармандары айтып беришкендей, Ош базар тараптагысынан күнү түнү кумар посттор үзүлбөйт. Депутаттар келген учурда адаттагыдай эле кишинин саны көп экен. Алардын бири ошол жерден эле акча жүктөп, кумар оюндары кантип ойнолуп жатканын көрсөтүп берди. Берет дагы бу жерден номер берет. Например, любой номерди терип туруп, ошого акча салсаңыз, бу жака телефонго СМС келет да. Минутта түндөн кийин Кофе точка түйүндөрү 2023 жылдын күз айларынан бери иштеп жатат. Ага чейин ушул эле даректерде Ringo Trade деп аталган онлайн казино иштеп, бир топ нааразылыктан кийин жабылган. Азаттыктын иликтөөсүндө кофе точка менен Ringo Trade'дин ээлери бир экени айтылган. Силердин деле атайын иликтөөңөр негизинде мына келип отурабыз, ошонун алкагында деле өзүбүз деле байкап көрүп атабыз. Реалдуу түрдө бул жерге кофе ичип же чай ичип келген жок да. Баардыгы эле мына стульчиктердин бери карап көрсөңүз, атайын зарядка кылганы, атайын соткаларды монтип коюп, колу бир гана ошол ставка койгонго эле гана ыңгайлуу кылып, шарттардын баардыгын түзүп берген. Бул сайттардын баардыгын блокировать керек да. Моңгол эле бизде блокировать эткенге мүмкүнчүлүк бар. Почему башка бир сайттарды блокировать этет, буларга күчү жетпейт. Буларды түздөн түз блокировать этиш керек. Экинчиден, Госфиннадзор азыр тийиштүү жумуштарды баардык точкаларды жабыш керек. Без вариантов. Просто алыш керек да, просто жабыш керек. Бүттү, все. Депутаттар жана финансылык чалгын кызматынын артынан эле кофе точка жайына милиция да келди. Алардын айтымында аталган жайдын ишмердиги боюнча бир нече арыз түшүп, бирок прокуратура ишкерлерди текшерүүгө киргизилген мораторийди негиз кылып, кылмыш ишин козгоого уруксаат берген эмес. Ошо менен силер текшербей калдыңарбы ошону? Ошол отказ кылган, прокуратура отказ кылган негизинде кылмыш ишин козгоодон баш тартуу чечимин кабыл алганбыз. Бир материал боюнчачы. Андан кийин дагы 3 кишинин арызы келип түшкөн. 3 кишинин арызы келип түшкөн. Андан кийин текшерүү учурунда выяснилось, что Свердловский РОВД тарабынан, Свердловский РОВДда кылмыш иши козголгон иш бар депчи. Иш козголгон, ал боюнча текшерүү иштери жүрүп атат деп. В том числе у предпринимательдердин жетекчилигинин үстүнөн. Чындыгында эле Азаттыктын иликтөөсү жарыялангандан кийин Свердлов райондук ички иштер бөлүмү өзүнүн аймагындагы кофе точка жайынын 2 филиалын жаап, эшигине мөөр басып кеткен. Ал эми калгандары мурдагыдай эле иштеп жатат. Ким карайт? Билбейм, аны ким карайт. Өздөрү ойноп атышат, аны мен билбейм да, эмне кылып атышат. Кайсы терминал эмне үчүн турат ал жерде? Билбейм. Атым эле мага карайт. Кимге карайт ал? Жогорку Кеңештин депутаттары кофе точканы текшерүүгө уруксаат бербей жаткан прокуратурага кайрылуу жолдой турганын, жакын арада кофеканага жамынган кумаркана жабыла турганын айтышты. Эгер муктаждык жаралса, ушундай жайлардын ишин бөгөттөй турган мыйзам долбоору да даярдала турганын билдиришти. Кофе точка маселеси буга чейин парламенттин өзүндө да көтөрүлгөн. Кофе и точка деген бүгүнкү күнү казинолор иштеп атыптыр да. Бир туугандары ошол жерге акчасын уттургандар, өздөрү акчасын уттургандар өтө көп. Укук коргоо органдары текшерип атат, жабып атат дейбиз, бирок бул нерсе андай эмес экен да. Кыргызстанда казино ишмердигине 2012 жылдын 1 январында салынган тыюу 2022 жылы алынган. Кумарканага уруксаат берген мыйзамга президент Садыр Жапаров ошол жылы 30 июнда кол койгон. Ага ылайык казиного Кыргызстандын жарандары жана 21 жашка чыга электер киргизилбейт. Бирок кофе точка сыяктуу жайлардын статусу боюнча талаш бар. Алар мамлекеттик органдардан алкоголдук продукцияны сактоо жана сатуу боюнча эле лицензия алган. Ошол эле маалда ичинде интернет кумар оюндары ойнолуп жатат. Айбек Бийбосунов.